Баткен. Жалпы ушул Ысык Көл элине терең ыраазычылык билдиребиз. Коноктоп келген мейманга кымызы даяр кыргыздын, бастырып келген душманга кылычы даяр кыргыздын. Баткен эли, биз сиздер мененбиз. Жалпы кыргыз эли бүгүн жапатырмак колунан келишинче гумпомощторду Баткен элине жиберип атат. Ошолордун катарында биз, Ысык Көл областы, бүгүн эртеден бери кечке бүт элибиздин кол кабыш кылган, чогулткан гумпомощтун 7 камазга, 7 фурага жыйнап, азыр 200 тонна жүк жыйнадык. Ушуну жалпы Баткен элине өзүбүздүн жалпы Ысык Көл элинин атынан жиберип отурабыз. Бул жерде бүт областтык жетекчилер, жарандык коом, жалпы Афгандын согушунун ардагерлери, Баткен согушунун ардагерлери, мергенчилер баары чогулуп, ушул жерде биз ушул грузубузду узатып атабыз. Жалпы өлкөбүзгө башына ушундай иш түшүп турганда кыргыз эли биригип, баарыбыз чогуу болушубуз керек. Биз Баткен элин колдошубуз керек. Бүгүн мына Чоң Алайда дагы ушундай башталды деп атат. Жалпы Чоң Алайдын, Баткен элине кайрат кылыңыздар, биз сиздер мененбиз. Биз сиздерди эч качан жалгыз таштабайбыз. Жалпы Ысык Көл эли сиздер менен чогуу. Ушул жерде кылып аткан дубаларыбызды кабыл кылып, өзүнүн рахматына эге алгандардан. Амин, рахмат. Тарыхы бар нечин, ынтымагы дайым бекем. Ала тоо бешигим, башым ийип таазим этем. Керемет аймагы, желбиреп турсун байрагы. Булагың ташарып булбулдай сайраган. Кыргызстаным, Кыргызстаным.